Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Оштун Жапалак айылдык аймагындагы Кеңештен ушул Канимерен Асандан бүгүнкү чыгарылышта алдыңыздарда турган биринчи ушул Ростовдон келген таза кандуу дончак менен мындай бир табуроолуу өспүрүм чыгат. Достор, сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жана ошондой эле өспүрүм тай жакса, соодалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылышты баштайбыз. Кайна, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы, досум, өзүң? Тынчсыңбы? Тынч. Тынч, Аллага шүгүр. Эки ат чыгат экен эсебинде, а? Ооба. Экөө чыгат экен. Бир ат чыгат. Бир өспүрүм, бир ат чыгат. Ооба, жазга 5 жаш болот. Жазга 5 жаш буюрса, жаңасы, э? Ооба. Жаңасы. Эми ошондо бунун беш кашка экен жаныбар. Ооба. Беш кашка. Бунун породасы кандай болуп калышы мүмкүн? Бул Мен жогоруда Ростовдон бирок келген, досум. дончак деп айтып аттым мен. Ооба. Буну бир туугандардан алдык деген. Ростовдон алып келдирген экен кулу малындачы. Дончак өзү. Дончак. Ооба. Кандай эми, бул мингиси барбы? Кызым? Мингиси бар, мингиси улагы ям бар, үйүрү ям бар. Улагы дагы, үйүрү да бар. Ооба, мына жайдак үстүн эмесин көрсөтүп атабыз да, тенинчи. А, мындай тен тазалыгын деген, а? Тен тазалыгын, белсеринде жоору жогунчу. Жору жогун, ооба. Ооба, аттын Машалла, мына. ояк биягын көрсөтүп коелу. Аны бекар тогуга минип көрүшсө. Эгер токтагы бастырып көрсөңүз, биз ага чейин бир мүчөлөрүн көрсөтөлү, айландырып, а? Ооба, айландырып. Мына, таза достор. кылып көрсөтүп коелу. Үстүн дагы көрсөңүздөр болот. Мойну башы узун, аркалары чытаяк. Анан бул беш кашка экен, а, кайна? Беш кашка. Беш кашка. Ооба. Мына, достор. Көрсөңүздөр болот. Кайны, бою канча чыгат? Бою 1.60 өлчөп ала берет. 1.60ына жооп, а? Ооба. Жакшы. 1.60ка жооп. Анда кандай кылабыз? Минип көрсөтөбүзбү? Ооба, минип көрсөтөбүз азыр. Бир эки бастырып кой, эки жака. Жетелеп кой. А, мына. Мына, достор. Аттын үйүрүнө жооп экен. Улагына дагы жооп деп айтып атат. Эми алган адам көрсө болот, чындыгында баасы дагы кандай коюлат, сиздер менен чогуу көрөт экенбиз азыр. Достор, Асан Палбан саяпкер. Атты, дончакты минди, достор. Эми сиздерге бир эки жака басыгын, аттын бир тарбиясы кандай келген, сиздерге көрсөтөлү. Мына куйруктарды көтөрүп, чатаяктын кеңдигин көрсөтүп жүрөт экен. Ошондо эсебинде тарбия баары келишип турат экен, а? Ооба, дагы тарбия бериш керек аттын. Эми биз туугандардан алдык да. Чү, бир жаш балада турган экен бул, Россиядан келген боюнчачы, Ростовдон келген боюнчачы. Акалар баксазардын бизге сатып, өзү негизи жакшы кулга келген экен дончакчы. Кашкасы дагы өзгөчө экен, а? Башкасы дагы өзгөчө. Өзгөчө. Мына, жаныбар. Беш кашка. Бутундагы актары дагы баардыгы меткасында, достор, орду ордунда. Эми бунун кайманаты кандай, кани? Кайманаты золотой. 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 Беш кашка экен да, а? Ооба. Эми золотойдун сиздерге бир Чабып көрсөтүп коелу, э? бир чабып көрсөтсүн ба? Жок, бир кое берсин. Бир кое берчи кана. Да. Катуураак чап, а? Мына, достор, эсебинде даяр экен. Токтоштору жакшы бар, а? Ооба, токтоштору жакшы. Токтоштору баары жакшы, тарбия келиптир. Ана Асан Саяпкер. Асан Саяпкер тандайт да булар да. Ооба. Кана? Асан Саяпкер тандайт. Өзү тандайт. Болду, Секен, келе берем. Золотойду бери алып кел, бир баасын айталы, бир келиштирип. Эли сурай турган кылып. Жакшы баа коюп берем, кани. Сайдылла, баасын 2800гө коебуз. А, 2800 доллар. Ооба. Кеми бар, а? Ооба. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Ооба. Анан доставка уюштурулат, а? Доставкалар бар. Бар, а? Ооба. Мына, достор. 2800 доллар кеми бар, айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда кийинки экинчи номерде бир өспүрүмдөн бир өртү келет, достор. Жана жогоруда көрсөткөн ошону көрсөтүүнү баштайлы, кеттик. Экинчини алып келесиң да, кана? Болду, досум. Экинчи номердеги өспүрүм да келип калды. Көрсөтүүнү баштайлы анда. Сол тарабында ушул табыроолуу өспүрүмдү мына куйруктары көтөрүп жүгүргөндөн көрдүңүздөрбү? Кани, анда экинчи номер тууралуу айта бер бир чекеден. Экинчи номер кунан, Сайдулла. А, жазга уже кунан. Жок, кунан пыштыга өтөт да. А, пыштыга өтөт. Аха. Жаныбар. Сыны жакшы экен, мойну башы узун. Породасы тууралуу айта бер, породасы. Арада чуйский жылкы. Чүйдөн келген, Бишкектен, а? Таза карабай. Таза новокыргызский болушу мүмкүнбү, а? А, Новокыргызский. О, кыргызский. Чө! Мына, достор. Ха! Сыны башы. Баары келишкен. Бою канча чыгат, кани? Ой, 1.55тен үстү чыгат, Сайдулла. 1.55тин үстү чыгып берет, а? О, Машалла. Мына. Мына, достор. Көкүрөктөрү кайда мындай бир жанына, кунандын жанынан келип көргөн адам чындыгында мындай ооруп кала турган экен. Жанына келгенде дагы бир сүрү өзгөчө экен. Көкүрөк, чатаяк, баары келишкен жаныбар. Кармаганга мүнөзү кандай, кани? Мүнөзү жоош, минги, Сайдулла. А, мингиби, а? Ооба. Мини үйрөтүлгөн. Ооба, мени үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн. Төрт казык тазабы? Ай, таза тене. Токтоп тур, бир жакындан көрсөтөйүн. Жакындан бир көрсөтөйүн мынакей. Мына, достор. Баасын айтайын бир келиштирип. Канча дейбиз? Баасы 180 миң, аз маз. 180 миң кеми бар, а? Ооба. Соодалашып, баалашып көрсө болот. Ооба. 2000 доллар экен таза, а? Ооба, таза 2000. Таза 2000 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр анда. Кайны соодаңы берсин. Рахмат, Бир досум. жакшы клиенттер келсин, иншалла, аттарды ээлерине тапшырам. Болду. Кунан менен эки азый чоң ат чыкты, көрдүңүздөр. Баалары айтылды, айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.